Кадырман достор, эфирде кайрадан «Тамаша тур» рубрикасы. Бүгүн Адилет экөөбүз шаар тургундарын тамашага салып көрөбүз. Ооба, урматтуу достор, бүгүн биз улан кыздар менен селфи кылмакпыз жана аларды тамашага салабыз. Достор, келиңиздер анда, тамаша торду чогуу көрөлү. Качпа, сенден суранамын, бүт оюмду ээлеп алдың сен. Жүрөк оту күчөп барат, сен жок калса жалгыз калат, сезимиме бүлүк салдың сен. Саламатсыздарбы! Жардам бересизби мага? Мен менен сүрөткө түшүп коюңузчу. Эмнеге? Кызым менен урушуп кеттим эле да, анан ошого бир аз кызгантканга жөн. Айырмасы жок, мен менен түшүп коюңузчу сиз. Жок. Бир сүрөткө, бир жок, бир сүрөткө жардам берип коюңуз. Келиңиз. Өзүң катуу тоготпос, баш ийет мага баары бир. Күлбөйсүзбү? Ишенбейт, күлүп тишиңизди көрсөтүп коюңуз. Просто эле так кетем. Чоң рахмат. Атыңыз ким? Алиса. Жигит, саламатсыздарбы? Атыңыз ким болот? Муса. Муса. Менин атым Чынара. Азыр мен жигитим, азыр отурганбыз да кинотеатрдачы. Анан мен менен селфиге түшүп коесузбу? Кызгантканга аракет кылып атам да. Сизди жок, телефон менен селфи менен түшүп коюңузчу, суранычы. Караган көздөрүңө мен баары бир жетип аламын, эрибес жүрөгүңө мен. Болду, ушуну көрсөтүп коеюн. Кызганат деп ойлойсузбу? Билбейм, ошого таң калып атам туура. Эмнеге таң калып атасыз? Эмне, сиз азыр жигитиңизди жакшы көрөсүзбү? Албетте, жакшы көрөм. Сиз түшүп коюңузчу мен менен. Азыр мындай тура алайын. Ооба. Ооба. Жылмайып күлүп түшүңүз. Давайте мындайраак десеңиз. Мындайраак кылайын. Ооба, жакыныраак турбайсызбы? Ишенбей болот го. Ай, чоң рахмат. Атыңыз ким? Айпери. Мен менен сүрөткө түшүп коесузбу? Эмеге, жигитимди кызгантканга аракет кылып аткан болчумун да. Бир мүнөткө эле келиңиз. Келиңиз, экөөбүз түшөбүз тең. Келиңиз, Далил. Жакшынакай түшүңүз. Болду, рахмат, Жалил. Саламатсызбы! Жардам берип коесузбу мага? Эме, кызым менен урушуп кеттим эле да, анан ошого мен менен сүрөткө түшүп коесузбу? Кызгантканга урушуп кеттим эле кызым мененчи. Мен менен сүрөткө түшүп коюңузчу. Жөн эле келиңиз. Караган көздөрүңө мен баары бир жетип аламын. Кое туруңуз, кое туруңуз. Атыңыз ким болот? Аяна. Аяна, чоң рахмат сизге. Саламатсызбы! Мен менен бир сүрөткө түшүп коесузбу? Мен жигитимди кызгандырганга аракет кылып аткам да. Сиз менен бир селфи түшүп коесузчу, уруксатпы? Не убьют случайно? Эмнеге сизди өлтүрмөгүлө? Эч ким өлтүрбөйт. Мен жигитимди кызгандырайын. Ким атыңыз? Назар. Назар, келиңиз, жакшы беле? Болобу? Рахмат, Назар. Кыялым байланат, ырларым арналат, өмүрүмдү арнасам сага. Караган көздөрүңө мен баары бир жетип аламын, эрибес жүрөгүңө мен көрөсүң, ачкыч табамын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй, улан кыздарды тамашага салып көрдүк. Селфи тамашабыз сиздерге жакты деген ойдобуз. Күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Сиздер менен бүгүн Чынара Бейшеева жана Адилет Касымбеков, оператор Тилек Кычан уулу болду. Коомдук биринчи канал, «Замана» студиясы.